Мынакей, дагы бир жеңил желпи, ыкчам, өтө учкаяк чапчаңдап атат го. Ушул атты көрсөтөлүчү, туугандар. Тайында келген экен, кошунасыныкы экен бул. 1.55те 7 болушу менен салганбыз деп атат го. Байкагылачы, маалыматын сурайлычы, кандай дейт, кандай жок, азыр сурайлы. Теги боюнча дагы маалыматтарды азыр толуктап алып беремин. Анда эмесе видеону толук көрүңүздөр, каналга катталып, лайктан басып, жакшы сөздөрдөн жаза кетели. Руслан, бул кошунанын аты дедиң, а? Кошуна. Аха. Кунанымды алып келген. Азыр 4 аш болуп калды. 8 жаш болот. Кунанынан бери ушу айылда. Жакшы экен өнөрү. Өзүм чабып, өзүм минип жүргөн могу баштан балгала минип калат. Бул сезондо өзүбүз келтиребиз. 5-5 аламанга, ака, жан чыкса, жан чыкса. Кылбаганы, көрбөгөнү калбады деген. Таза жеп ичкенде аябай жакшы. Өтө жакшы. Жана айтып аткандай, жети гол бир ушул менен ат салдык деп атасың, ушул ат менен. Ооба, 5-5 7 очко. Күлүк баягындай ыкчамбы бул? Өтө тез, ака. Бурулгандары, анан ула калганда кеткендери, Жерге барышы, аламанга да чабабыз. Аламанга дагы бара берет жетекеч. Жетекелесе жүрөт, ака. Азыр тоодон арык келип быйыл. Чоңойчо туруп калды да. Эми бою канча чыгат эми, 50дөн жогорубу? 52 чыкса керек. 52, а? 52, 53 чыгат. Ден соолуктары жакшыбы? Жакшы, аябай жакшы дейт анан. Колдор таза да. Баасы канча, иним? Баасын билбейм, ака, 250 000 деп койду жактында. Сага чала береби? Ооба, мага чала берет. Сен номериңди коюп коерам анда. Көзү чагы борчик экен да бу. Таппанча. Ой, дерзкий го мунун, э? Иштебейт, ака. Эми кулагын көчүрө берет. Мына кулак сындырган экен, а, борчик, а? Бир кыйшагыраак эмеспи мына? Ооба, кыйшагыраак. Кыйшагыраак экен, э? Мына тиши көрсөң, ака. Мына тиши. Болду, жарайт, мына тиштер, азуулары, жакшы экен. Мына төшү, туяктары. Кечке кубалайм деген адамдын аты экен да. Ака, анан ушу пейли бар, жатадан мындай кол салба, тиштебейт, кулагын кушура. Так тиштебейт. Катып калып, жыйын чачы беймарал минип жүргөндөй да боло берет. Жакшы экен. Азыр мага оозун ачтырбай атат. Жаман көрүп. Мына фигураны көрүп атасыңарбы? Өзү кээде 1.80 докулай ат мингенден көрө кичинерээк газ көп ат минген бактылуу кылат да көп жерде. Ушул ат Жогорку лиганын оюндарына кыйындык кылып да, мына 5-6 оюнда бир райондун оюндарын өзүң көргөзөт. Райондун улактарына көрсөтөт өзүн, а? Ооба. Жогорку лигада ат чоң азыр, муну чекитип берет азыр. Жакшы экен. Баасы 250 кем бар болду, а? Ооба, ака. Мына ушул ат экен, туугандар, өзгөнүн кеңеш айында. Бул Русландын кошунасынын аты экен. Кимге жаккан болсо чала бересиңер. А, пырылдайт го жана.